Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылынан салам айтабыз. Гүлбардан бир карагер, бир тору, бир келишкен, сындуу бычымдуу ат Бурхан карыдан сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Атты байкаңыздар, кандай ат болду, маалыматына чогуу болуп, мүнөздөмөсүн каракеден сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Атты мына өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Караке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат, ыраазымын. Аттын бир сындуусу, күчтүүсү чыгат экен, буюрса. Аттын, кудай кааласа, удары. Удары. Ооба, аттын удары, кудай кааласа, иншалла. Секен бастырыңчы, мына, чабандоз, көрөлүчү. Мына, чаткаяктарды, алды аркасы бирдей келишкен нерсе экен, жаныбар. Аттын эми жашы канчада болду? Аттын жашы 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш болот, ыраазы. Жазга 5 жаш. Ооба. Азыр жаңы сыйбы? Азыр уже бөрттү да эми, сайын жазга 5 жаш да, 5 жаш деп кое беребиз. 5 жаш, көккө чыкса 5 жаш. Породасы кандай? Бычымдуу, сындуу, бир келишкен ат экен. Таза кандуу кара байырлардан. Таза кандуу кыргыз жылкы. Кана булак деген аттардан окшойт, а кабактарына караганда. Буту колу таза? Буту колу, төрт бутуям кечээ баягы пайпак такпай. Кабактарын көрөлү. Жалага салып берген экен кечээ, тебеленип, бир аз тебеленип кечээ немедечи. Улакка салынып тур да, жаңы тебеленип тур да, мындай ишик эмелери жок экен. Кечээ бул, кыскасы, бир 2 саат, 3 саат жаланын ичинде жүрдү бул. Жаладан чыкпай турду ат. Ооба, жаладан чыкпай, кудай кааласа, кызмат кылды булчу. Кызматты кылды. Бою канча чыгат эми аттын? Бою 1,60тан өйдө. 60тан өйдө. Бирок ат 1,70тей көрүнөт да. Чоң көрүнөт экен, э. Баягы сууга, мына, көкүрөктөрү дагы кең, кара туяк, кара жал. Каймана аты кандай аттын? Кайманатыны бунун Тайбас. Тайбас. Деп коюшту балдар, Тайбас. Тайбас деп коюшту. Улагы текшерилиптир демек, э. Мына, тебеленген жерлери эмеген. Атка кириши чыгышы кандай, кирип чыкты эми ат? Өтө жакшы, кудай кааласа. Айттым го, улакка чаап көрүп ала берсин, улак болсо. Чаап көрүп. Улакта текшерип ала берсин. Улагын текшерип алсын Тайбастын. Мунун бир айыбы оозу сал катуураак кыласың. Оозу катуураакпы? Оозу катуураак. Палбандар менен керек экен да. Оозу катуураак. Бир haligi улук болгондон кийин сал токтотуш кыйыныраак болуп калат, туурусун айтыш керек да муну. Өзү мындай тээп тиштеп, жаман өнөрү жокпу? Өтө жоош, караганга өтө жоош. Мингенде анан өтө курч, өтө курч, э. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиз, териде турат да, буюрса. Аттары жакшы, аттары өтө катуу курат. Келип минип көрүп, ошо улакка алып барып чаап көрүп, ошол жерде пул санай берсин. Текшерип ала берет. Ооба. Бул мындай кое бергенде эле кетет экен, э. Скорость катуу окшойт. Азыр көрөбүз, а, скоросту. Скоросту көрөбүз, ооба. Өтө чачырап жүгүрөт, камчы иштетилбейт буга. Камчы сыйбайт, камчы көтөрбөйт. Камчы иштетилбейт. Азыр сууту келген ат даяр. Аттын сууту, кудай кааласа, келип калган ат. Чапса боло берет. Чапса боло берет. Кечээ айттым го, бир 2 саат жаланын ичинде жүрдү бул. Эми бунун, Тайбастын баасын канча дейсиз? Баасын айтыңчы. Тайбастын баасыны 350 000 сом, кичине жолуна коюп берем. 350 000 сом. Ооба. Сомго. Долларга жазып коесуң. Долларга жазып коебуз. Бир скоростторун көрөбүзбү? Скоростторун көрөбүз. О жактан бир узатып чаап койгун. Узатып эле чапчып атпы? Бул, кудай кааласа, чукулуп калган, ырасың. Палбандар чапчып атты тең, э. Келип калган өтө. Ушундай эле кое бергенде эле кетет экен да, жаныбар, а. Номерлерди дагы айтып өтүң эми. +996 менен. +996 773 42 02 45. 42 02 45 номерине байланышасыздар. Мына, скоросту көрдүңүздөр, туугандар. Ат болсо ушунчалык болор.